Сиз дыйкансызбы? Багып өстүрүү боюнча кеңешке муктаж болуудасызбы? Товарды кайда сатуу ойлондуруудабы? Керектүү документтер үчүн кезекте туруудан тажадыңызбы? Сиздин убактыңызды коротпоо жана кыжырыңызды келтирбөө үчүн бизде чечүү жолу бар. Кыргызстанда биринчи жолу дыйкандардын ишин жеңилдете турган универсалдуу, инновациялык «Дыйкан дос» телеграм боту. Сиз өтө оңой жана жөнөкөй каттала аласыз. Биринчиден, Play Market же App Store платформасына кирип, Telegram мессенджерин жүктөп алыңыз. Тиркемени орноткондон кийин издөө тилкесине «Дыйкан дос» деп терип, баштоо баскычын басып, тез каттоодон өтүңүз. Мына эми баары даяр. Сиз эми айыл чарбасындагы баардык маалыматтарды ала аласыз. Тактап айтканда, айыл чарба боюнча колдонмо, жашылча жемиштерди өстүрүү жана бодо малдарды багуу боюнча кеңештер, пайдалуу YouTube каналдары, башка фермерлер, дыйкандар менен тажрыйба алмашууга боло турган айыл чарба бирикмелери жана телеграм каналдары, документтердин шаблондору жана ар кандай реестрлер, Айыл чарба министрлигинин ведомстволорунан жана ведомстволук уюмдарынан алынган маалыматтар, Долбоор Айыл, суу чарба жана региондук өнүктүрүү министрлиги, Инактус КРСУ өкмөттүк эмес уюму жана ГП Айыл маалымат тарабынан ишке ашырылат.